Кайсы бир адам намазда турган кезде атийилеп оң жагында, сол жагында турган адамдарды билип туратын болса, ол адамдын намазы намаз эмес дейди. Ол адамдын намазы намаз эмес. Ягъни жаныңызда адам тур. Сиздин оюңуз өзүңүздө эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, пайгамбарыбыздын сахабалары намазга кирген кезде башка нерсени унутуп коёт. Неге? Себеби ол өзүн алемдердин патшасы, алемдердин Раббысынын алдында турганын сезинип тур. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалары сондай намаз окуйтын болгон. Ондай намаз окуган адам калай оң жагында ким турган, сол жагында ким турган, ол намазды калай окуп жатканын билип турат. Кээбир адамдар намазда турган кезде онун айналысатын шаруасы өзү эмес. Өзүнүн намазы алге ички жан тааниминен чыгып жатырма, ынта-ыхлас менен окуп жатырма, ал оган карамайт. Онун ою намазда турду, жанына келген адам калай турду. Аяғын қалай ашты, қолын қай жеріне байлады. Алла субханаһу ва тааланың алдында өзіміздің намазымыз үшін сұраламыз. Басқа бір адамның намазын әтейлеп кім бақылап тұратын болса, оң жағында, сол жағында тұрған адамды әтейлеп білетін болса, ол адамның намазы намаз емес деді.